Имам Ахмад рахматуллахи өзүнүн хадис китебинде риваят кылган хадис. Айша энебизден риваят келет, пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам айтты: Кимде ким бишималихи, сол колу менен тамактана турган болсо, анда аны менен чогуу шайтан дагы тамактанат. Сол кол менен жесе, шайтан дагы чогуу жейт. Ким сол колу менен ичимдик иче турган болсо, анда шайтан дагы аны менен биргеликте ичимдик ичет, анын тамагына, суусуна шериктеш болот дейт. Башка риваятта пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам, Абу Хурайра радиаллаху анхудан келген риваят: Роа ражулан яшрабу каиман. Бир адамды көрүп калды, турган абалда суу ичип жаткан эле. Олтурбастан турган абалында суу ичип аткан адамды көрүп калды. Биздин жашообузда көп эле көрүнөт, а? Фақала лаху, пайгамбарыбыз ага кайрылып, кихи, буну кусуп салгының деди. Кускунуң деди. Десе айтты: лима, эмне үчүн мен буну кусайын? Десе пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам: аюсуррука аяшраба маакал хир, эмне сен менен биргеликте сууңду мышык келип чогуу иче турган болсо, сага жагабы, ушу сени сүйүнтүрөбү деди. Мышык менен чогуу отуруп алып, шериктеш болуп суу ичкенди жакшы көрөсүңбү? Десе айтты: ла, жок, мышык менен мышык ичкен сууну мен ичпеймин. Десе пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам: фа иннаху кад шариба маака ман хува шаррун минху аш-шайтан. Азыр сени менен биргеликте мышыктан дагы жаманыраак болгон шайтан алейхилланы азыр сен менен суу ичип атпайбы деп пайгамбарыбыз айтты да. Ошондо турган абалда суу ичпеген деп. Демек, турган абалда же сол колу менен суу иче турган болсо, шайтан дагы аны менен чогуу суу ичип жатат деген нерсе экен да. Сол колу менен тамак жеп атса, шайтан дагы аны менен чогуу тамактанат.